Кыргызстанда өткөн соткада COVID инфекциясын 37 бейтап жуктуруп, бир бейтап көз жумду. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министрлиги билдирди. Пандемиядан бери 184,356 кишиден жооштуу илдет чыкты. Каза тапкан бир бейтап чүйдө дарыланып жаткан, ал вакцина алган эмес. Пандемиядан бери 2788 киши өмүрү менен кош айтышты. Акыркы соткада 42 бейтап айыгып, жалпы сакайгандар 179,442 болду. Республика боюнча учурда ооруканаларда 299 киши дарыланууда. Анын ичинен 2 оорулуунун абалы канааттандырарлык. 133 орточо, 144 оор жана 20 өтө оор абалда. Үй шартында 343 адам медициналык жардам алууда. Нарындын Кубака шоосунда жол кырсыгынан бир киши көз жумганын өзгөчө кырдаалдар министрликтен билдиришти. Каргаша бүгүн түнкү саат 3:00 чамасында Бишкек Нарын Торугарт унаа жолунун 180 чакырымында болгон. Скода Октавия үлгүсүндөгү жеңил унаанын айдоочусу рулга ээ боло албай жолдун четиндеги бетон тосмону сүзгөн. Кырсыктын кесепетинен бир эркек киши каза болуп, бир эркек киши жабыркады деп жазылган маалыматта. Жерине 4 куткаруучу тартылган. Алар маркумдун сөөгүн унаадан чыгарып, тез жардам кызматына өткөрүп берген. Облусун Кара Суу районунда 57 жаштагы жаранды өлтүрүүгө шектелип, анын 41 жаштагы аялы кармалды. Бул тууралуу облустук милициядан билдиришти. Анда маалымдалгандай, окуя 9 декабрь күнү саат 19:40 чамасында Шарк айыл аймагында болгон. Анда аялы жолдошун ашкана бычагы менен көкүрөгүнө бир нече жолу сайып салган. Ал алган жаратынан улам окуя болгон жерде каза болгон. Кылмыштын изи суу электе кылмышка шектүү аныкталып, маркумдун өмүрлүк жары кармалган. Аталган факты боюнча Жазы кодексинин 122 беренесинин 1 бөлүмүндө көрсөтүлгөн кылмыштын белгилери менен кылмыш иши козголуп, окуя болгон жерге кароо жүргүзүлүп, окуянын чоо жайын көргөн билгендер суракка алынып, каза болгон жарандын жансыз денесине карата соттук медициналык экспертиза дайындалды деп жазылат маалыматта. Кылмышка шектүүнүн баш коргоо чарасы каралып, Кара Суу райондук соту тарабынан бир айга камакка алуу чечими кабыл алынган. Учурда тергөө иштери уланууда. Кара кечеде көмүр ташыган айдоочулар менен кенди кайтарган атайын даярдыктагы Альфа бөлүмүнүн аскерлеринин ортосунда чыр чыкты. Буга байланыштуу видео интернетке тарап, анда айрым айдоочулар жарат алганы айтылат. Кыргыз көмүр мамлекети ишканасы муну ырастады, бирок себеби жана жабыркагандар тууралуу маалымат бере элек. Мекеменин басма сөз катчысы Жиде Зоотбекова абал жөнгөл салынып, жумуш уланып жатканын билдирди. Кара кечеде кезек күтүү маалында айдоочулар менен Альфанын кызматкерлеринин ортосунда түшүнбөстүктөр болгон экен. Абал жөнгөл салынды. Учурда бардыгы штаттык режимде иштеп жатат, деди ал. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттен жергиликтүү милициядан маалымат алууга азырынча мүмкүн болгон жок. Бишкектин 1 май райондук соту Жогорку кеңештин депутаты Бакыт Жетигеновду 22 декабрда абактан бошотуу тууралуу чечим чыгарды. Бул тууралуу адвокат Бактыбек Жумашев билдирди. Анын айтымында депутат сот залынан бошотулган. Чечим түнкү саат 23:00 өтүп чыккан айтылды. Райондук соттун басма сөз кызматы расмий маалымат бере элек. Жогорку кеңеш 22 декабрда убактылуу депутаттык комиссиянын корутундусунун негизинде Жетигеновду жоопко тартууга макулдук берген эмес. Буга чейин ушундай эле жол менен депутаттар Асылбек Жээнбеков менен Төрөбай Зулпукаров абактан бошотулган. БШК 7-чи чакырылыштын депутаттарын каттоону убактылуу токтотту. Мындай чечим борбордук шайлоо комиссиясынын 22 декабрдагы жыйынында кабыл алынды. Сотто бир нече арыздар каралып жатат. Бирдиктүү округ боюнча дагы биз кабыл алган чечимге каршы 3 арыз бар. Ошондуктан Жогорку кеңештин депутаттарын каттоону убактылуу токтотуп турабыз, деди БШК төрайымы. Буга чейин Бошайком ушул күнү шайлоодон утуп келген талапкерлерди каттоону пландап жаткан. 23 декабрда аларга депутаттык мандат тапшырылып, 7-чи чакырылыш таштагы парламент алгачкы сессиясын өткөрүүрү кабарланган болчу. 28 ноябрдагы парламенттик шайлоодо 5% босого чектен 6 партия өткөн. Жогорку кеңештин депутаттары салык кодексинин жаңы редакциясын 3-чү окууда жактырды. Добуш берүүгө коюлганда 83 депутат макул болуп, 2 каршы чыкты. Аталган кодекс президент кол койгондон кийин күчүнө кирет. Буга чейин 2022 жылдын 1 январынан тарта колдонууга чыгаруу сунушталган болчу. Жаңы редакциядагы салык кодексинин долбоорун министрлер кабинети иштеп чыккан. Кыргызстандын салык кодекси алгач 1996 жылы кабыл алынган. Кийин 2008 жылы толугу менен өзгөртүлгөн. Ушуну менен 3
болчу ирет жаңыланып жатат. Салык тармагын тескеген документтин долбоору 449 беренеден турат. Бул учурда кодекстен 46 беренеге көп. Борбору Азиядагы толеранттуулук менен тынчтыкты көздөгөн трансчегаралык көп тараптуу диалог долбоору өз ара түшүнүшүүгө көмөктөшүүгө багытталган. Долбоордун негизги миссиясы толеранттуулукту бирин-бири түшүнүүнү жана радикалдашууну болтурбоону колдоо үчүн Кыргызстан, Өзбекстан жана Тажикстандын ортосунда көп тараптуу трансчегаралык диалогко жана кызматташтыкка көмөктөшүү. Долбоор Европа биримдиги тарабынан каржыланып, аталган өлкөлөрдөн чектеш райондорундагы жаштар менен жергиликтүү жарандык коомдун дареметин арттырууга көмөктөшөт. Негизги максаты сиз айтып өткөн ошол үч мамлекеттин ортосундагы чатакты арылтуу жана жаштардын ортосундагы толеранттуулукту арттыруу максатында уюштурулган долбоор. Анан долбоордо негизи менин түшүнүгүм боюнча 3 компонент каралган жана ошол компоненттердин бири ошол медиа стратегия. Демек медиа аркылуу биз кандайдыр бир туура маалымдоо аркылуу, туура маалыматты жаштарга берүү аркылуу ошол толеранттуулукту көтөрүүнү көтөрө алабыз деген гипотеза менен иштеп жатышат. Надо, вон скорая проезжает, да вот. Бир ай мурда Алтын Казык конушундагы тургундардын үйүндө болуп, электр энергиясынын тартыштыгына күбө болгонбуз. Айрыкча түнкүсүн кубаттуулук азаят, андыктан муздаткыч жана башка электр аппараттарын күндүзү гана аз-аздан колдонушкан. Мурда биздин холодильниктер күйүп кетип эле, жанагы ток печкалар иштешпей эле ушундай болуп кыйынчылыктар болуп аткан. Бүлбүлдөп чырактай эле болуп күйүп аткан да, мынтип көмөкчөрдөн алып келди. Мурда тиги пригороддон алчык элек да, адам бери канча деген трансформаторлор бар, даже высоковольтный линияда ток жок дешип аткан. Эми мына үйүбүздүн түбүнө келип калды, буюрса жакшы эле болот. Бул конушка эл жайгаша баштагандыгына 10 жылдан ашса да, жер трансформацияланбай жашоочулар, басып алуучулар аталып келген. Алар өз алдынча каражат топтоп, трансформатор орнотуп, митинг кылгандан кийин түндүк электр ишканасы электр энергиясын бере баштайт. Бирок 400 үйдүн квитанциясы бир эле эсептелип, ортодо жоготуулар жана башка шылтоолор менен элдин карызы 300 миңден ашып кетет. Башта да сиздерге интервью бергем, свет маселеси аябай чоң маселе жаратканда биздин айылдын тургундарына. Айылыбыздын ортосунда бир эле трансформатор бар болчу. Ошол экини 450 түтүн урунчу. Анан ар кандай потеря, жоготуулар болот экен. Биз эле эмес, челке ошо жана Алтын Казык конушунун тургундарынын гана эмес, ушу айыл, ушу четте турган бүт жаңы конуштардын маселеси чечилди го деп ойлойм. Бул ирет бийлик оперативдүү реакция жасап, бир ай ичинде жаңы көмөкчөрдөн куруп, бүгүн президенттин катышуусунда ишке кирди. Ал Дордой 1-2, Энесай, Келечек, Нургожа Ата, Мурасордо, Алтын Казык конуштарын толугу менен камсыздайт. Только сырттан карыз алып, энергия системасын бүгүнкү күндө 130 миллиард сомдон ашык карызга батырышкан. Биз эми ошол карыздарды четинен өз күчүбүз менен жабышыбыз керек. Ишибиздин ушинтип илгерилеши өз күчүбүз менен өлкөбүздүн энергетика тармагын кезек-кезеги менен туруктуу өнүктүргө бекем ишеним жаратат. Ушул сыяктуу өзүбүз жүзөгө ашыра алчу долбоорлор көп, аларды жасап атабыз, дагы жасай беребиз. Алардын ар бири боюнча план түзүлүп, курулуштар жүргүзүлүп жатат. Эске салсак, Алтын Казык көмөкчөрдөнү түндүк электр ишканасынын өздүк каражатына салынган алгачкы көмөкчөрдөн жалпы 10 миллион 324 миң сом сарпталган. Шаарыбыздын түндүк тарабында жаңы конуштар көбөйүп жатат. Азыркы убакта 13 жаңы конуш бар. Ошол жаңы конуштарда электр энергиясынын жетишсиздиги бар. Ошого байланыштуу биз ушул подстанцияны курдук. Бул жерде 1600 кубаттуулуктагы трансформатор турат. Келечекте биз дагы бир трансформаторду орнотуп, 50% сапаттуу электр энергиясын берүү максатын көздөп турабыз. Бул көмөкчөрдөн азыр 13 конушту камсыздандырганга жетет, жалпысы 5000ге жакын абонент. Биз келечекте дагы бир трансформаторду орнотобуз, ошол менен 11000 абонентти жана ушул тегеректе жайгашкан өндүрүштүк ишканаларды электр энергиясы менен камсыз кылууга мүмкүнчүлүк бар. Энергетика министри Доскул Бекмурзаев бул тармакты реформалоо активдүү жүрүп жаткандыгын билдирди. Алсак, энергия холдингтин алдындагы 14 компания 2 эсе кыскарып жатат. Андан сырткары жоготуулар жана коррупциялык иштерге текшерүү күчөтүлгөн. Жарандары жакшынакай болуп эле ушул жердин баарын бүтүрдүк. Ал эми жанагы
компанияларды объединение моюнча биз реформага кетип атпайлы. Ал моюнча эми кичинекей Кыргызстанга жананча компаниянын эмне кереги бар? Мисалы, ошол эле Жалабат электрону карасаңыздар, бир эле Аламидин райондун потреблениясын канча киловатт саатты Аламидин РЭС алып атса, Жалабат электро ошонун эле деңгээлинде алып атат. Даже андан азыраак болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн биздин энергия системаны өнүктүрүү үчүн оптимизацияга алып келип, жанагы үнөмдөгөн акчалардын бүттүгүн ошол эле биздин энергетиктердин айлык маянасы жаңылануу, момундай көмөкчөрдөн подстанция, жаңы подстанцияларды салганга, жаңы мощностторду салганга мүмкүнчүлүктөр түзүлөт. Анан эң чоң көйгөйлүү маселе бул бир эле энергетиктерден тышкары адамдар миграцияга кетип аткан жок да. Биздин энергетиктер да бул жерден үйрөнүп алып миграцияга кетип атат. Ошолордун айлыгын көтөрүшүбүз керек. Ошолорго социальный объектилерди, үй жана башка объектилерди биз салып беришибиз керек. Кыргызстандын энергетика тармагындагы сырткы карызы 130 миллиардтан ашуун, суусу көп чакан өлкө үчүн бул эбегейсиз чоң карыз деген өлкө башчысы президенттик ишине киришкенден тартып чакан гестерди куруу демилгесин колдоп келет. Андан сырткары коррупциялык бир катар иштердин бети ачылып, бул тармакта реформалоо активдүү уланууда. Жылдыз Капарова, Темир Избасканов, 7-канал, Бишкек.